Автор Улукбек Омукеев. Сен өзүң кала берчи дүйнөм болуп. Апаке, чыдамыңа теңдеш бирин таппадым мерчем менен өлчөп. Бүгүн эч кимдин тилин укпас кежир курак эсиме түшүп турат. Тентектигин көрбөдүм, жай олтурган бош күнүңдү, күймөнүп карап ачка токтугумду. Башкалар сабыр кылып чыдай албыз, көтөрүп жүрүптүрсүң шоктугумду. Кыйналсам, сен да гүлдөй соолуп калып, а күлсөм, жүрдүң кайра толукталып. Айланттым көпөлөктөй маңдайыма августтун шамалына ооруп калып. Бал таттым, көптүр дагы тат элегим, жол бастым, арбыныраак бас элегим. Өмүрүм өткүчөктү, өзгөрүлбөс төрөлдүм. Эң биринчи «Апа» дедим. Апа дейм, жүз түндөрү, миң таңдары. Кайгырсам, жапа чегип турсам дагы, ал тургай сүйүнсөм да, апа дегем. Апа деп ыйлаганмын урсаң дагы. Таппадым мээримиңди жеңе алчуну, тең келбес бүткүл жердин кен алтыны. Таш көчө, ылай тамда чоңойсом да, тааныдым бул дүйнөнү сен аркылуу. Ааламга, көккө башым тийген болуп, көз салсам, көп нерсени билген болуп, тар экен сенден бир топ ошол дүйнө. Сен өзүң кала берчи дүйнөм болуп. Дүйнөдөн, апа, бир топ кең экенсиң, сен өзүң кала берчи дүйнөм.